азыркы мезгилде куткаруу иштери улантылып жатат. Болжолду жоголгон жерлерге жетүү кыйынчылыктар туудуруп жатат. Анткени түшкөн жердин көлөмү аябай чоң болуп жатат. Бирок ошого карабастан бүгүнкү күндө 33 миң куб жер көчүрүлүп чыгарылды. Кечке чейин дагы 500ге жакын жер көчкүчүн алып чыгабыз деген ойдобуз. Бул жерде текшерүү органдарынын баары текшерүү иштерди алып барып атат. Андан тышкары ушу экотек инспекция кооптуу жерлердин баарын атайын приборлорду коюу иштерин улантышты. Андан тышкары чалгындоо иштерин дагы улантылып жатат. Охрана окружающей среды болсо өздөрүнүн текшерүү иштерин жүргүзүп күнүнө 3 маал анализдерин жүргүзүп текшерүү маалыматтарды берип жатышат.